Ак Суу командасынын жигиттери турат. Булар экинчи лигада оюндарды көрсөтүп, азыр жаңы эле оюндан чыгып келди. Алдыбызда Айбек. Айбек, ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Жакшы. Маанайлар? Маанай көрүп тургандай, байке, оюн кичине биз жак, тигилер тарапка болуп кетти. Ошо менен 4-1 эсеби менен утулуп калдык. Эмне себеп болду эми буга, эмне деп ойлойсуң? Себептер эми, байке, биздин кичине чогулганыбызга, кечирээк чогулуп калдык, кечирээк даярданып, ошол себеп болду да. Аттарыбыз да жакшы табы келбей калды да, ошол себептерден болуп калды го дейм мен. Буюрса, эмки оюнга жакшылап даярданып келебиз деп ойлойбуз, жакшы даярдык менен келебиз 9-майда, кудайым буюрса. Негизи өзү ушундай республикалык эми лиганын оюндары да, булчу канча мөөнөт жетиштүү болот да толук кандуу даярданганга? Эми аз деген, байке, бир ай даярданса жакшы да. Биз деген бир жума эле болду чогулганыбызгачы, бир жуманын ар жак бери жагында эле чогулдук. Ошол эме менен эле кичине оюндар слабый болуп калды да биздики. Бир жуманын ичинде эле тобокелге салып келе бердиңер? Тобокелге салдык эми, ошончо болду, чыгалы депчи, өзүбүздүн байкелер колдоп чыгарам деп. Кечирээк даярдык болуп калды ошол себептерден. Бул аттар маселеси кандай болду? Аттар эми райондогу байкелерибиз өздөрү берди, алыс жактан кеминден алып келдик. Анан жекеме жеке деги бир атыбызды сатып алдык, ошол атты. Элдин баары баягы финалга чыккан Ак Сууду элестеткен да. Ооба, байке, эми ал кезектеги балдар бөлөк, эми азыр жаңы чогулуп, эми түптөлгөнүбүзгө жаңы болду да, андан бери уже 3 жыл өттү. Кудайым буюрса, эми 31ине чейин дагы оюндар бар, буюрса, ошого аракет кылабыз. Баракелде. Рустам кечээ айтып калды дагы, баягы Шеройдун кулундары көп эле болуш керек, эми чыгып баштайт деп. Айбек. Ошо бар, анан пока линиясында кабар барбы? Бар, бир эки бар экен, анан бирок кичине жашыраак болуп атат окшойт. Анан эмки оюндарга алып чыгабыз деген ойлор бар. Бой башы кандай? Бойлору чоң, чоң эле. Эми ал байкелер буюрса эмки оюндарга берет окшойт, эми кудайым буюрса, чыгабыз. Шеройдун эми баягы бою эле, боюна жараша дагы баягы кыймылы дагы жакшы да. Ооба, ошо эми. Ошондой чыгып берсе, а? Ошондой чыгып берсе да. Эми аттын баары эле бирдей болбойт да, байке, ошо аттын баары эле бирдей болбойт, ошондой чыгып берсе. Көрдүңөрбү сурат? Бирөөнү минип жүрүшөт азыр, ошо бир райондогу бир бала минип жүрөт эмки оюнга. Лигага келдиби же? Лигага келген жок, ошо сбордон кичине өтпөй калып, анан кийинки оюнга деп, кийинки оюнга чыгат окшойт, кудайым буюрса. Ошо баракелде. Сүйлөгүлө дагы, жигиттер. Бакыт, сен баштабайсың бир. Ассалам алейкум, кандайсыздар, көк бөрү көрөрмандар? Ошо биздин кемчилигибиз, балдар жашыраак болуп калды, мындай аренаны көргөн эмес көбү. Бир үч эле бала чыгып жүргөн да сыртка, калган бүт эле айылдарда улак тартып жүргөн балдар. Ошо бияка келип кичине жаштык кылып койду окшойт. Ошо көп жерден ошо балдарыбыздан ошибка кетип калды да. Бакыт, сен 2 жыл Төш Булакта ойнодуң окшойт, сен каяктан болосуң өзү? Белоцкийден болом, Московский район. Москва району. Ак Торпок айылынан болом, Чыңгыздын жердеши болом, айылдаш. Сары Өзөн жетекчиси бар го, Чыңгыз. Ооба. Ошонун айылдашы болом. Жакшы. Сенин атың кандай болду, Бакыт? Сен эми баягы мурунтан эле позицияң чабуучу да. Мунусундай эки жака тең басым кылдык, защитага, чабуулга. Атың ошондой беле? Ошондой, байкелер ошондойго дайындаган да. Ошол колубуздан келген аракетти кылдык, ома тигилер жака болуптур. Алдыдагы оюндардын ийгилик алардын дагы. Азыр оюн талаасынан чыктыңар, ушу эмнеден ката кетти деп ойлойсуңар? Ката кетирген ошол эле, байке. Жаштар, жаш. Жаш балдар болуп калды. Тажрыйбасы жок, анан мындай калды да биздики. Мындай аренаны көрбөгөн да. Эмесмин, музыканы уккандан эле корккон балдар бар да, байке, чын айткандачы. Эми биз деле жаш болуп чыкканбыз да, байке, ушул жерге чыгып биринчи жолу ойногонго сүйүнүп чыктык, ошондой эле болду да. Жаш балдар, жерден үч эле бала ойноп жүргөн мурунку. Анан ошо жаштарды өстүрөлү деп эле ошо жаштар менен чыктык да мунусундачы, көрсүн ушулар райондон депчи, маякты көрсүн деп, ошо менен эле чыктык. Эми буюрса, эмки оюндарга жакшы болот окшойт, байке. Аракет кылышса да эми ошо жаш балдарчы. Бирок ат салмайды, жакшы үйрөтүптүрсүңөр. Жана эки каратчан жүрөт го. Катуу салып атты да. Ооба, эми жер улактарга чыгып жүрүшөт да, байке. Анан мындай аренага, момундай элдин астында тартыш деле бир өзүнчө бир эме да. Кыйын. Бияктын сүрүн көргөндө эле токтоп калышат. Эти айылдан эле уже уктабай жүрүшкөн да балдар, мияка келебиз дегендечи. Бишкектин ипподрому эме да, байке. Өзүнчө бөлөкчө да бул жерде оюнчу. Оюн эл жаныңда карап тургандай да. Бул жерде эмне деген оюндар өттү? Ошолорун элестетет да баарын. Баягы игерки. Сонун оюндар өткөн да бул жердечи. Анан буюрса, эмки оюнга жакшы эмелер менен келебиз. Күчтөнүп, баары минустарыбызды. Московский район жалпы жааматына рахмат, бизди колдогон байкелерге, инилерге. Жайыл району, Москва районунун жалпы жааматына рахмат. Ушу бизди колдоп, финансы жагынан колдоп, бизди жардам берип түштү. Күн дебей, түн дебей колунан келген аттарын беришти. Ошо чоң рахмат, Алла ыраазы болсун баардыгына. Айбек, эми бир кошумчалап өт. Дагы эмне кем карчы болуп атат? Эми кем карчы? Даярдыгыңардан сырткары. Эми кичине сборду эртерээк кылыш керек, байке. Анан аттарды кичине оңдош керек. Бир аттарыбызды алмаштап, төрт беш атыбызды. Ошолорду алмаштасак, анан кичине балдарды дагы бир эки кичине күчтүүрөөк балдардан кошсок, оюн жүрөт го дейм эми эмкидечи. Кудайым буйруса, эмкиге аракет кылабыз. Мисалы, азыр көп командалардан байкап калып атабыз, мына биринчи лига эмес, баягы экинчи лиганы көбүрөөк эске алганда, баягы сөзсүз тажрыйбалуу оюнчулардан жок дегенде бир 40-50% кошушуп, анан жаштарды кошушуп атат да. Ооба, эми бизде деле мэрде үч баладан тобокелчиликке салдык, көрөлү биринчи оюн депчи. Эми кийинкисинде, Кудайым буюрса, 9-майга дагы балдарды кошуп, аттарды кошуп, жакшы күчтөнүп келебиз деген ойдобуз. Эми 9-майда бир ай мурун даярданасыңарбы? Аттар ушу ойдон эле кирет го дейм, көп ат. Сразу эле даярдап, бир ай эртерээк чогулуп даярданабыз, Кудайым буюрса. Балдар, мисалы, айткан убакта келип чогулуп бере алабы? Ооба, байке, келет да. Эртең эми. Кала түз башталат. Биздики эме да, байке, эми ушунча болду, жакшылап чогулуп, жакшы эме менен чыгабыз деген эмеде чогулдук да булчу. До конца барабыз бул эми ушунча чыккандан кийин депчи. Баракелде. Ошо, байке. Айбек, эгерде, мисалы, аймактарда болуп калса, кандай, каржы жагы кандай болот? Эми ал жагына биздин райондо байкелерибиз жакшы жардам берип атат, ошолорго чоң рахмат, байке. Колдоп атат, мисалы. Биздин райондон поколение болуп, ошолор жардам берип атат. Жыл жыл болупчу. Ошолордун колдоосу менен келип атабыз, байке. Буюрса, жакшы эле болот 9-майга дагычы. Ошолордун колдоосу, жетекчибиз. Ошо, байке. Баракелде. Кудайым буюрса. Айбек, баягы кыяк каяка жоголуп кетти? Кыяк, байке, бизден Кара Балтага сатылып кеткен да. Кара Балтага сатылып, анан ошол жактан өлүп калыптыр дейт ошо. Сарайдан эле ооруп өлүп калыптыр. Бир оюндан кийин эле өлүп калды да. Ошол жагы. Ошол менен алат. Мени чыгарган ошол ат окшойт, байке. Мен көрсөткөн, тааныткан дегендей. Ошо кыяктын арты менен жакшы оюндарды көрсөттүм да. Баракелде. Айбек, ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат, байке. Менен, Кудай буюрса, эми бул.